Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Кыргызстандагы мектептердин башталгыч класстары жалаң гана кыргыз тилинде окуусу керек деген демилгесин көтөрдү. Кыргыз тилин үйрөнсүн дегенге макулмун, бирок башка тилдерди деле кошуп койсо ашыкча болбойт тур да. Бирок 1-класстан 4-класска чейин бул мамлекеттик түрдө кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча стратегияга бул трамплин болуп берет да. Окуу жайды тапшырганда деле алар кыргыз тилине мисалы үчүн окушпайт да, анткени жогорку окуу жайлардын баардык көпчүлүк бөлүгү кайра эле орус тилинде окутат. Азыркы учурда дүйнө жүзүндө 7000 тил болсо, анын жылына 2000 тил, жумасына 2 жумада 1 тил жок болуп кетет экен да. Жапондон көп окуучулар келет. Андан кийин алар биз менен кыргызча практикалайын деп сүйлөгөндө айтышат, силер да өзүңөрдө кыргызча сүйлөй турбайсыңарбы, мен эмнеге кыргызча үйрөнүп келдим депчи, анткени орусча жооп берет экенсиңер дейт да.